Орто Азияда көп аалымдарды чыгарган Мулла Абдысами дамылла Исфарада өттү. Мулла Абдысами дамылла 33 жашыма чейин, дейт, водовоз минип алып, тоолорго суу алып барат элем, дейт. Бир кышта, дейт, бир малдарга суу жеткизсем, ошол жерде бир койчунун бир фарзанты каза болуп калыптыр, дейт. Койчу эми мал менен талаада жүрүптүр, кышта жүрүптүр, дейт. Шаарга түшкөнүбүз, илим жок, башканы билбейт, дейт. Мен барып калсам, сен шаардан келдиң, могу бала өлүп калды, кепиндеп, жаназасын окуп, гусул кылып көмөйүк десе, дейт, мен да билбейм, дейт. Эй, сен шаардан келдиң, сен билбейсиңби, дейт. 33 жашта мен дагы билбейм, дейт. Бир мусулман адам өлүп калса, дейт, мусулманды кепиндей албасак, гусул кылдыра албасак, жаназа окуй албасак деп келип, ошондон келип машинемди автобазага тапшырдым дагы, 33 жашта илимдин аркасынан түштүм, дейт. 50 жаштан өткөндөн кийин каракабыз 6 айда Куранды жаттаган. Мухтасар Викая деп шарият китептери жазылган. Биздин Орто Азияда окулган Мухтасар Викаяны мен өзүм 9 айда окуп бүткөнмүн. Дамыллада окугандар үч катар, төрт катар алып жаттайт элек, бир жылда бүтүшөт эле. Молла Абдысами дамылла ниети, ыхласы туура, 40 күндө жаттап бүткөн. Урматтуу мусулман бир тууганым, сиз калбыңызда ыхлас болсун, аракет болсун. Бул Молла Абдысами дамылла бүгүн Кыргызстанда белгилүү, Өзбекстанда болсун, Кавказда болсун, канчалаган шагирттарды чыгарды. Бирок союздун убагында. Бүгүн, урматтуу мусулман, бизде эркиндик бар, бизде эрк жок. Урматтуу мусулман бир тууганым, илимдүүлөр асмандагы жылдыздар сыяктуу, дейт. Караңгы түндө адамдар деңгизде, океанда, чөлдө жол таппай калган кезде жылдызга карап жол издеген сыяктуу, жер бетинде адамдар хакыйкат жолун, шариятты, тарикатты аалымдардын аркасынан гана жүрүп билишет.